Кадырман радио каармандар, бүгүнкү Шашкедеги маектешибиз Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармониянын эл ырчысы Эстебес тобунун артисти, дастанчы Өмүрзак Кайыпов. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Мына сиздин бүгүнкү маегибизде чыгармачылыгыңыздын жолуна карап келип, биз дастандар дүйнөсү жөнүндө кеп кылалы дедик да. Элдик оозеки чыгармачылыктын баяны. Анан дастанды эпикалык жанр деп айтып келебиз. Дагы чыгыш элдеринин фольклору менен адабиятындагы баатырдык же романтикалык мүнөздөгү коломдуу поэма деп айтылат. Анан ыр түрүндө же кара сөз менен жазылган варианттарында кездештирип, көбүрөгү ыр түрүндө айтылган варианттар ушул дастан дүйнөсүндө дастан айтам дегендеринин өнөр жолунда биз көрүп кездештиребиз да. Бул дастан айтууда дагы өзүнүн обону, кырааты, дастан айтуунун бир мотивтери дагы бар деп айтылат. Биз ушулар жөнүндө кененирээк кеп кылсакпы дедик, анткени сизди элибиз дастанчы деп көбүрөөк айтышат эмеспи? Туура айтасыз. Мен өзүмдү татыктуу дастанчы деп балким эсептебейм, бирок бүгүнкү күндө эл ошо дастанчысыз, дастан өнөрүн аркылап келатасыз деп эл сөз кылгандан улам ынанып дастанчы окшойм деп калам. Буга себеп эң биринчиден биздин өткөн муун бизге ушул өнөрдүн уңгулуу, даяр, тарбиялык ушундай улуу чыгармаларды таштап кеткен инсандарга салыштырмалуу мен өзүмдү алардын деңгээлинде дастанчы деп эсептебейт элем. Айтайын дегеним, Токтогул атабыз, ошол эле Алымкул аталарыбыз, Калык аталарыбыз жана башка ушул улуу инсандарга окшогон аталарыбыз бул өнөргө толук татыктуу инсандар болгон. Алар керек болсо биздин ушул улуу чыгарманы азыр 40-ка жакын кенже эпостор деп жүрөбүз. Ушунун баарын биз дастан деп тартынбай айта алабыз. Мына ушул кенже эпостордун бардыгын баштан аяк кай жерде басып жүрсө, ошо угуучулары самап сураса, ошол отурган жерден жамгырдай төгүп, элдин кулагына куюп айта берген да. Бүгүнкү күндө биз мунун баарын айта албайбыз. Арасынан тандалган, жаттаган, көңүл бурган гана варианттарын айтабыз. Анда дагы биз баштан аяк толук эмес, мерчемдүү жерлерин жаттап айтып жүргөн учурларыбыз бар да. Мен ошол себептен улууларга салыштырмалуу мен ичим тойбойт. Ушул өнөр посторду мына сиздердин массалык маалыматтан угуп, чыныгы ушундай болор өнөр болгонуна далилибиз, канып, мокумуз кануугабыз. Бирок өзүбүз ошол деңгээлге жетпей жүргөнүбүзгө мен кичине өкүнөм. Анан акканарыктан суу агат дейт, бул өнөрдө бара-бара калыбына келип, мен эңсеген дастанчы өнөр постор келечекте өсүп чыгат деп мен терең ишенем. Эң жакшы, бул сиздин баягы өткөн муундардын өнөрүнүн баалуулугуна салыштырмалуу, баягы өзүмдү дастанчы эмесмин же дастанчымынбы деп айтыш кыйын деп атпайсызбы? Бул сиздин чечкиндүүлүгүңүздөн өзүңүзгө өзүңүз баа бергениңизби? Билбейм, мен чечкиндүүлүгүмөн эмес, мен тетризинче ушул өнөр постор чыныгы дастанчы болгонун угуп, толук маалыматым бар үчүн, ошол дастанчы экенине дасыкканым үчүн салыштырмалуу чын эле мен өзүм ушундай баа берем. Анан бирок азыркы бүгүнкү күндө ушул дастан өнөрүнө кызыккандарга салыштырмалуу белгилүү өлчөмдө мен өзүмдүн ордум бар. Мен буга көп көңүл буруп, чыгармачылыгымдын көп бөлүгүн ушул тармакка арнайм деген десем жаңылышпайм да. Анан бул дастан өнөрү, дастанчы өнөрү, же болбосо дастан жанры бул Кыргызда эң маанилүү. Бизде ушул кенже эпостор менен, тарыхый чыгармаларыбыз менен, тарыхый поэмаларыбыз менен биз элди тарбиялап, бүгүнкү күнгө чейин элге түз багыт берип, жашоодо адам кандай болуш керек, эмне деген улуулуктар бар. Биз ушул чыгармалар менен күнү бүгүнкүдөй тарбиялап келебиз. Буга себеп мен бир жерде менден кичүү эле балдар экен, бирок ушул дастанчылык өнөргө же болбосо терме санаттарга, улуу сөзгө мындай көңүл бурган бир топ жигиттер экен, жалаң эркек балдар болчу. Анан суранышканда мен ырдап калдым. Абдан жакшы угушту дагы. Ошонун ичинде бир мугалим бар экен. Ал ушул табигат тууралуу
табигаттагы кубулуштар тууралуу студенттерге лекция окуп сабак берет экен да. Анан мен туруп эле аккан сууну ырдап калдым. Мен андан ошол жердин шартын алайык да иштир бир 5-6 мүнөттөй кылып ырдап бердим. Ошондо туруп анан достордун көзүнчө айтып атпайбы? Мырзак байке, биз студенттерди толтура аудиторияга отургузуп алып, жүздөгөн студенттерге лекция окуйбуз дейт. Мисалы үчүн ар кандай кубулуштар жөнүндө, ошонун ичинде сиз суу жөнүндө ырдадыңыз. Мен суунун физикалык кубулушун изилденген табигый абалын илимдин тили менен айтып берем дейт да. Ошондо дээрлик студенттер балким укпайт, дээрлик студенттер балким уктап калышы мүмкүн, дээрлик студенттер көп көңүл бурбайт дейт да. Бирок мен бүгүн ынандым дейт. Менин ошол жердеги 2 сааттык лекцияман көрүчө сиз барып туруп 5 мүнөт ушул аккан сууну ырдап берсеңиз, менин студенттерим ошол жерде 2 сааттык менин лекцияма караганда 5 мүнөттүк сиздин ырдаганыңыздан көп кубат алып, көп маалымат аларына мен ынандым. Жеңижок атабыздын эмне илим пост сыяктуу же болбосо илимий даражасы болгонбу деп сурап атпайбы? Айтайын дегеним, Жеңижок атабыз дал ошол илимий жактан айткандай суунун географиялык абалын ырдап койгон да. Кантип пайда болот? Кантип ал өзүнө өзү кошулуп көбөйүп турат? Таштан таш кагып урунган сайын тетиринче сапаты жакшырып, бышып, ден соолукка пайдасы тиерин, ошонун баары илимде айтылат экен да. Жеңижок атабыз тек гана ыр менен жеткизип коюп айта берсе түгөнбөй таккан суунун казалы, көк жалгаяк асканы, тешип чыккан аккан суу, көк торпунду көк жардын эшип чыккан аккан суу, нечен жердин аралап кесип чыккан аккан суу, керектигин адамга жандуу менен жансызга сезип чыккан аккан суу, зоодон сынбай бир жери кулап түшкөн аккан суу, аяк башын үзүлбөй улап түшкөн аккан суу, өзүн өзү көбөйтүп капырай курап түшкөндө аккан суу. Ташка тип чачырагы быркырагандың аккан суу, далай жерге токтобой шыркыраган аккан суу, куш жерге келгенден күркүрөгөн аккан суу, үрөйүңдүн учуруп үнсүрөгөн аккан суу, барган сайын күч алып дүркүрөгөн аккан суу, жайык жерге барганда жаркыраган аккан суу, алдыңке иш жар келсең аркыраган аккан суу, кулагыңды тундуруп капчыгайды чугулуп шаркыраган аккан суу, коркок адам сүрүнөн кантейин калтыраганды аккан суу. Мына мен айтайын дегеним бир мисалга аккан сууну гана алдым. Дээрлик бардык чыгармабыз, батырлык эпостарыбызды айталы. Мунун баары элди тарбиялап келген. Улуу жолго, таза, нактуу, салттуу бир тарбиялык мааниге чакырган чыгармалар да. Мисалы үчүн Курманбек эпосун айталы. Азыр бизди чет жактын эле биз азыр өнүккөн мамлекеттердин эле бир кызыккан чакан өлкө болуп калдык. Каалагандары басып алып, каалаган нерсесин кылып аткан учурлар. Бул так азыркы доордо деле Курманбек эпосун айтып, биздин атка минелерди, же болбосо деги эле жалпы элди, мекенди сүйүүгө, эл жерди коргоого тарбиялайбыз да. Мен ырдаганда кандары дүргүп, жана Курманбек атабыздын өлөкан менен сайышып, тышкы душмандарды жеңип, кыргыз калкын кубантып аткан жерин айтканда төмөн эле биздин каныбыз бар да, дүргүп, ой деп ушундай дүргүп чыгат да. Айтайын дегеним, азыркы күндө дагы биз ушул кенже эпостарды айтып, биздин турмушта болуп аткан көйгөйлөрдү ушул чыгармалар аркылуу биз тарбиялап, айтып элге жеткире алсак болот да. Мунун бул чыгармалардын түбөлүктүүлүгүндө Курманбек эпосуна бер жагы 500 жылдан ашык убакыт болду. Бирок күнү бүгүнкүдөй актуалдуу. Азыр Курманбек эпосун баштан аяк айтсаң, кадимкидей тарбиялык мааниси бар, мекенди, жерди сүйүүгө абдан жан дүйнөңө жете турган болуп чакырат да. Мекенди сүйгөнгө аргасыз болосуң мындай баатырлык эпостарды айтып укканда. Бул ушул дастан дегенибизде мына ушул кыргыз фольклористикасы менен адабият таануусунда фольклор ушул Курманбекпи, Жаңышбаевпи булар изилдөө жолунда дастан деп да айтылат да. Биздин тарыхый инсандарыбыз. Демек дастан
кайсы бир көрүнүштүн тактаасын айтып берген жолу же кайсы бир элибиздин нарыктуу барктуу жолго салган иши менен айтылган бир адамды сүрөттөө дагы туура айтасыз. Бул адамбы же кандайдыр бир жашап өткөн доорду ичине камтыган чыгарма болот. Бул дастанда бир чыгарма, бир улуу инсандын өмүр баяны аркылуу ошол доордо жашаган элдин үрп адаты, каада салты кандай, наркта кандай салтта жашаган. Бул чыгармага мен жогоруда айтпадым, биздин көп тарыхый чыгармаларыбыз кирет. Анан биз дастан деп алып эле анын ичине ашыктык арман ырларын, терме санаттарды кошуп алган учурларыбыз көп. Ырас ал көлөмдүү чыгарма болгон үчүн ушул дастан жанрын ичине камтып койсок болот. Бирок алардын өздөрүнүн аттары бар. Рита Өмүрзак дегендей эле терме санаттарды терме санат насаят ырлары деп эле айтышыбыз керек. Ашыктык арман ырлары деп эле айтышыбыз керек. Казалдар деп айтышыбыз керек. Өздөрүнө татыктуу чыгармалардын жанрларын бөлүнүштөрү бар. Анын ушунун баарын баягы бир өкүнүчтүүсү аралаштырып туруп эле дастан деп туруп ырдап жүрөбүз. Эми азыр илимий жактан тастыкталган өздөрүнүн аталыштары бар. Бирок ушул өнөрдү аркалаган же болбосо филологдорубуз бул дастан эмне экенин чечмелеп, тастыктап даана айтып бере алат. Сиз эң туура айтып атасыз. Дастан деген бул кандайдыр бир доордо жашап өткөн бир инсандын же болбосо ошол инсандын убагында жашап өткөн элдин жашоо турмушун бүтүндөй бала кезинен баштап бул жарык дүйнөдө жашап өткөн убактысын баарын ичине камтыган чыгарма да. Бул кандайдыр бир барып эле сулуулугун же улуулугун же бир баатырлыгын айтып туруп эле бүтүрүп койбойт да. Демек бүтүндөй бир элдин жашап өткөн доорун ичине камтыган чыгарманы биз дастан деп билсек болот. Сиз айттыңыз, биздин дастандардын өзүнө ылайыктуу мотивтери бар, огондору бар деп. Бул кыргыз элине мүнөздүү нерсе. Айтайын дегеним, биз чыгармачылыкка, өнөргө абдан бай, дасыккан элбиз. Ошон үчүн ар бир чыгарманын өзүнүн тарыхы бар дагы, анан өзүнө сиңип калган өздүк мотивтери бар. Биздин улуу инсандар ошол огондор менен, ошол мотивтер менен айтып жүрүп, анан биз кагаз бетине түшүрбөсөк да ооздон оозго, муундан муунга калтырып жүрүп, мына бүгүн биз да айтып атабыз да. Ошентип баладан атадан балага, муундан муунга калып жүрө туруп бизге жетти. Ошол себептен кылымдар биз адам баласы качан пайда болсо ошондон бери ырдалып, өзүнүн мотиви менен бүгүнкү күнгө жетип, ошол мотив менен ошол чыгарманы ажырагыс кылып туруп бизге жеткен да. Биз аны башка оом менен же башкача мотив менен ырдасак, дээрлик элге мындай өзүндөй болуп жетпейт. Эмнеге бул Курманбекти башка оом менен ырдап койсоң баары айтат. Эмнеге сен өзүң оон чыгарып айтып атасың? Анын өзүнүн мотиви бар да айтылган. Же болбосо Жанышбаевдин өзүнүн оону бар. Карагул ботомду мисалы үчүн Ашыралы атабыз өзүнчө бир муун канган оонго салып туруп бизге тарых кылып калтырып кетти. Келечек муундар мына ушул гана оон менен ырдай алат деп ойлойм. Келечекте аны бир башка оонго салып ырдаса бир чоң талаш жаратат деп ойлойм да. Туура айттыңыз. Биздин ар бир дастандын өзүнө мүнөздүү, өзүнө арналган огондор бар. Өмүрзак, биз азыр сиздин айтууңуздагы Олжобай менен Кишимжандан үзүндү калып. Мына бул да ошол тарыхый чыгармалар, бул түштүк жеринде жашап өткөн биздин улуу инсандарыбыз. Чыгарманын аягында да айтылат. Эгер эми баштан аяк айтпайбыз да үзүндү калабыз. Буларды ошол чын эле жашап өткөн инсандар экенин тастыктап турган тарыхый кош чынар бар экенин чыгарманын этегинде айтат. Көтөн каза болгон да. Анан ошолордун мүрзөсүнүн жанынан эки кош чынар өсүп чыгат экен дагы. Шамал болгондо керек болсо бир жакты көстө ийилет да. Кес-кес учурлары болот экен, эми чыгармада айтат да, булардын башы шамал бир жак болсо деле мынтип шамал болгондо теректердин башы бири-бирине тийген учурлары болот деп айтылганы бар да. Эми бул багы сүйүүнүн адам баласында аял заты менен эркектин ортосунда болгон аруу сезимдин бийиктигин даңазалаган ошол эле убакта батырдык эпос да. Айланайын Олжобай атыңа минип кете көр,
апа кең боздоп жүргөндүр айлың аманды жетебөр калкыңдын жүзүн көрөгөр карыган апаң көз өссөң өз колуң менен көмөгөр уктуңбу олжом сөзүмдү кууп жүргөн душмандар албасын кармабой өзүңдү калсам колдо мен калам ызакордук кылбаса кыйнап жандың урбаса түбүңө өлтүрөң албай төзүмдү карматпай качып кетерсиң табында турат карабыз ант кармашып бир жүрүп ашык жүрүп эй болдук дос аманат жаным садагаң аман бол олжом кайыр куш кармагыла муну деп кудаке карышып турат шаштырып калың топтуң аралап кайыр кош айтып кишимгең олжобай чыгып кетти бастырып олжобайдын кеткенин турган эл баары көрдү дейт камалашып тоскондор как жарыла берди дейт олжобай чыгып кеткен соң ак желкиге камчы уруп кишимжандын жанына баягы кудаке шайтан келди дейт. Өмүрзак, мына биз Олжобай менен Кишимжандан үзүндү угуп атпайбызбы бул дастандан? Бул баягы дастан Олжобай менен Кишимжан жанр жагынан кандай дастанга кирип калат? Мындай биз кээде бөлүп карап коебуз го, лирикалык, драматикалык же болбосо дагы баатырдык деген сыяктуу. Баатырдык, лирикалык эпос. Бул Олжобай чыныгы кыргыздын баатыр уулу. Өзү чоочун элге келип, анан өзүнүн сезими үчүн күрөшүп, ошол жердеги не деген бир уру элдин кыйындарын өз күчү менен жеңип баш ийдирет. Бирок баягы эркөкүрөк адамдар ишенчек болот, анан алдоо менен алдап, кудаке деген таекези алдап туруп анан аркасынан сыйыртмак салып, анан муунт өлтүрүшөт да. Бул баатырлык эпос экенин далилдейт. Ошол эле убакта Кишимжан менен Олжобайдай деген тарыхый макал сөздөр бар бизде. Анткени булардын ортосундагы аруу сезим чыныгы бири-бирине арзыган, чыныгы аял заты менен же болбосо жигит менен кыздын ортосунда болгон ажырагыс, айныгыс сезимди, улуу ыйык сезимди даңазалаган чыгарма. Ошон үчүн мунун баатырдык, анан лирикалык кенже эпос десек болот. Ошол эки аял заты менен эркек затынын ортосунда улуу сезимдин даңазалуулугун, бийиктигин чыгарма аркылуу, бул чыгарманы эгер баштан аягырдасак 2-2,5 саат, балким 3 саатка чейин жетиши мүмкүн. 2-3 саат бою бир гана ошол аруу сезимди айтыш үчүн айтып туруп, анан бүтүндөй ошол убакта жашаган Олжобай менен Кишимжандын бул жарык дүйнөдө жашап өткөн доорунун баарын ошол сезим аркылуу айтып өтөт да. Демек, бир эле сүйүүнү 3 саат айтып өтүрө берсе, эл тажаш керек эле да. Анан кыргыздын салттуулугу, чыгарманын улуулугу ушунда. Ошол сезимди даңазалаш үчүн тарыхый биздин элибизде болуп өткөн инсандардын жашоосун, турмуштагы жердин кооздугун, эл жерди сүйүүсүн, алардын улуулугун, наркты салтты сыйлаган адамдык населенин баарын айтып отуруп, анан кийин болгону трагедиялык эпос. Жанагы биздин эки персонажыбыз экөө тең бул жарык дүйнөдөн кош айтуусу менен чыгарма аяктайт да. Бир гана сүйүүнү бүтүндөй 4-5 саат ырдап даңазалап турган. Казганактаган элди кетирбей ырдашып билүү биздин улуу инсандарыбыз. Эми биз жогоруда башта сөз кылган обондуулук жөнүндө дагы ушул Олжобай менен Кишимжандын өзүндөгү музыкалуулук, ошол обондуулук кырааты жөнүндө дагы кеп кыла кетсек да, анткени ооба айтып атабыз, өзүнө жаткан обону бар деп. Бирок ошол бир эле мотив менен ошончо чоң көрүнүштү айтып бүтө албайсың да. Жок, тетирисинче ошол бир мотив менен айткан. Бул Олжобай менен Кишимжан бир гана мотив менен айтылыптыр. Муну биз угуп атабыз. Бизге эң негизги жеткен варианты Замирбек агайыбыздын айтуусунда варианты менен бизге жетти. Биз бүгүнкү күндө ошол Замирбек агайыбыздын варианты менен ырдап жүрөбүз. Бирок бул киши айтчу эле, атабыз ушул мотив менен айтчу эле, анан мага сиңген, мен кабылдагандай кылып мен ырдап жүрөм деп. Бирок Алымкул атабыздын варианты боюнча китеп бетинде басылып калды, варианты Алымкул Үсөнбаевдин айтуусу боюнча деп. Бирок булар да улуу инсандар өздөрүнүн эскерүүсүндө бизге устатыбыз Токтогулдан калган деп. Калык атабыз, Алымкул атабыз ооздорун толтура айтып келген. Балким
Токтогул атабызга эле таандык эмес, андан мурда өткөн 11-12-13 кылымдагы Токтогул атабыз бар эмеспи? Балким ошолор да айтып өткөн, биз андан мурда кетип каталарыбыздын доорунан бери айтылып өткөн кенже эпостарыбыз болушу мүмкүн. Бизге далилдер ошо Токтогул атабыз ушундай айткан деп туруп, ошонун мектебинен үйрөнгөн калык Алымкул аталарыбыздын варианты боюнча бизге жетип атат. Алар Токтогул атабыз мындан 1,5 кылым мурда жашап өтсө, мына бүгүн да биз ошол чыгарманы ошол мотив менен ырдап атабыз да. Туура айтасыз. Олжой менен Кишимжандын өзүнө мүнөздүү обону бар. Анан сиздин сурооңуздан мен түшүндүм, бул бир мотив менен айта берсе эле балким тажатып жибербейби. Ошо эмне болот атем, бул обондуулугун күчү. Бул мотив деген нотага түшүрүлүп, анан бир фразаны түшүрүп коюп эле ошол мотив менен ырдай берсең, албетте тажатат. Бул кыргыз ушундай импровизатор калк. Ошону деле булар жаттаган эмес, улуу инсандарыбыз. Окуяны билет дагы иретин. Кийинки жерде башкачалап ырдаган. Ошол окуяны эле айтып берет, бирок жанагыны кадимки азыркы биздеги болуп жаттап алган эле кайра барып кайталап ырдабастан окуяны билет дагы элдин кабыл алуусуна жараша импровизация кылып ырдаганда. Дал ошондой сыяктуу обондун өзөгү бар. Анан окуяга жарашанын эргип, кайгылуу жеринде муңканы ыйлап өре жастап, баатырлык жерине буркан шаркан түшүп, оозунан көбүк чачып ырдап, ошол мотивде окуяга кирип ырдаганда бул абдан түшүнүктүү болот. Ал улуу инсандарыбыз эмес, мен ырдап берген убакта нукура кыргызча түшүнгөн, улуу сөздүн учугун жакшы түшүнгөн инсандар башкача угат да. Мен дагы ошол жакшы уккан убакта ошол обондоруна мындай эргүү кирип, анча-мынча жерине өзгөрүү киргизип, окуяга жараша импровизация кылып ырдайм. Бир эле обон менен ырдалат, бирок окуянын жүрүшүнө караша өзгөрүп, лирикалык жагында лирикалык, баатырдык жагында баатырдык, трагедиялык жагында трагедиялык болуп өзгөрүп турат. Жүрүп турат. Буга бир мисал Токтогул атабыздын Дүнүйө деген чыгармасынын обону бар. Анан ошол обонго салып мен Калыгул атабыздын Дүнүйө деген чыгармасынын сөзүн ырдап жүрөм да. Бу дүйнөдөн не гарып, өр чалган караң жер гарып деп ырдайм да. Бизде Виктор Ильич деген орус неме бар, зам директор филармонияда. Мен кайсыл бир концерттерде муну ырдап калчумун. Анан бир күнү мени бир улуу инсанды эскерүүгө программага жазып коюптур дагы. Анан мен барсам, Дүнүйөнү ырдап бериңиз деп атпайбы? Аны демек келген аудиторияга жараша, анан болуп аткан иш-чарага жараша ырдаса болот экен да. Анан тиги эскерүү болсо, анан мен Дүнүйөнү мындай тарбиялык мааниси менен ырдап берсем болбос деп. Ал Дүнүйөдө өлүм, өмүр жөнүндө ичине камтылган саптары көп да. Ойлодум да, ситуация бул эскерүү концерт болуп атса, муну мындай күлүп, жадырап, жайнаган жерлерин жок кылайын дагы, эскерүү кылаяктап ырдайын деп, жайраак кылып, анан созуп, трагичный кылып ырдап койдум да. Десем, жана орус айтып атпайбы, орусча айтып атат. Мен сага таң калам дейт. Не тот же произведение дейт, бир эле чыгарма дейт. Бирок сен эскерүүдө аны трагедиялык кылып ырдап койдуң дагы. Демейде мындай бир шатыра шатман, же болбосо бир философиялык ойлорду айтып кое турган жерде жеңил, нарктуу, салттуу, жеңил жете турган ырдап коесуң го деп орус айтып атпайбы? Бул жерде сен аны эскерүү кылаяктап, ушу улуу инсандын өмүр баянын ылаяктап ырдап койдуң. Азаматсың дейт да. Дал ошол сыяктуу эле ошол обонду окуянын жүрүшүнө ылаяктап импровизация кылып, муңканчу жеринде муңкантып, күлдүрчү жеринде күлдүрүп, баатырлык жеринде буркан шаркан кылып айтканга болот. Дагы баса белгилеп айтып коеюн, бул 4 куплет эмес. Эгер 4 куплет ырды нотасы менен таптак тимеле размерлеринен бери выступленияларынан бери аябагандай тастыктап, анан жаттайсың да, аны ырдаганда дайыма ошондой ырдай бересиң. Жок, дастанчылыкта чын эле эргүүңө жараша болот. Баягы Караул Ботомдо Ашарал атабыз айтканда, бирде 15 мүнөттө бүтүп калчу экен да, кээ бир күндөр 1 сааттан ашып кетчү экен да. Анан бир жолу аябай эл жакшы угуп атса керек, анан Ашарал атабыз бүтпөйт имиш да. Анан раматлык Куудул агабыз, Асангул Шаршенов агабыз, бул ашкен бүгүн эмне Караул Ботомду атпай эле муунтуп өлтүрүп атабы, качан бүтөт дейтимиш да. Бир эле чыгарманы бир күнү 10-15 мүнөт ырдап койсо, бир күнү дээрлик 1 саатка чейин ырдап атпайбы? Демек, бул эргүүгө жараша, анан жана импровизация ошону өркүндөтүп эле коостоп, буркан шаркан түшүп, онуна да өзгөчөлүк киргизип, негизги өзөгүн бузбай эле айтып берген. Кыргыз калкы негизинен жашоодо дагы импровизатор калк.
Демек бул дастан айтууда дагы ошол уламыш, сан жыра, керек болсо фантастиканы да кошуп кеткен жолдор болот. Окумушта жарымы жалган, жарымы чын жарандардын көбүнүн ичинде биз Манас атабызды ушинтип айтып койсо, кээ бирлер бул калпта жомок катары деп кабыл алып атат. Жок, окуяны жакшы жеткизиш үчүн аны жана аттын күлүктүгүн жеткизиш үчүн канат байлатып туруп асманга учуруп коюп атат да. Маникер күлүгүн мүнөздөзөчү. Аны ошондуп мүнөздөө менен чыныгы эч бир ат жетпеген азыркыча техникалардын эң күчтүү техника, алдыңкы сапатта турган техникалардын катарындагыны айтабыз го. Ошол сыяктуу эле жылкы баласынын эң жел жетпеген, жаныбар жетпеген күлүк экенин апыртмалуу кошуп айтуу менен анан элге жеткизген да. Эл ошону менен аны чын эле учуп, булуттун үстүндө учуп жүрөт деп түшүнбөйт. Бул ошол булуттун үстүндө жүргөндөй катуу жүргөн, үстүнө аякка суу коюп койсо төгүлбөгөн жорго күлүк ат болгон экен деп эле түшүнөт. Биз көп айтайын деген ойлорубузду апыртмалуу айтып, көбүртүп жабыртып айтып элге жеткизгенбиз да. Биз жөнүндө бир кичинекей окуяны укмуш буркан шаркан кылып, сонун фантастикалык көркөм фильм кылып чыгып айтып коебуз. Кыргыз ошого ушундай мүнөздөгү калк да. Орус эли, батыш элдери эгер биз мынтип айтсак, эмне боло экен? Бул вообще жомокту айтып атат го, демек бул калп деп ойлошу мүмкүн да. Дал ошол сыяктуу бул өткөн биздин тарыхый улуу инсаныбыз Манас атабыз дагы бул улуу чындык. Бирок аны сөзмө-сөз кабылдаганда жомок деп кабыл алышыбыз мүмкүн да. Демек дастанчы ал төгөрөгү төп келген талант деп таанысак болот экен да. Туура айтасыз. Чыныгы дастанчыны мен азыркы же ырдаган ырчы, же болбосо төкмө акыныбыз, ушунун баары азыркы күндө мен дастанчы боло алат деп айта албайм да. Анткени 3-4 куплет ырды жаттап ырдап коюш алдаганча оңой. Вокалдык данныйлары абдан жогору деңгээлдеги азыр биздин уул кыздарыбыз бар. Бирок четинен алып келип туруп дастан айтып берчи десең, алар жарга такалат. Мен мындай камарабай эле айтып койсом болот, алар дастандарды айта албай калат. Таптакыр эле айта албай калышы мүмкүн. Эгер ал көңүл буруп, ошого аракет кылып, ынтасын коюп жүрбөсө, туктамалдан айта албайт. Бир дастанды азыркы күнгө даярдаш үчүн жылдаган убакыттар керек. Эгер мен 15 күндө бир жакшы дастандан үзүндү даярдап коем деген болсо келсин, анан ырдап берсин, 15 күндө даярданып, мен толтура кататап берем. Анткени бул чыгарманы, бир эпосты аткарыш үчүн ал чыгарма эмне экенин билиш керек. Анан жүрөгүнө кыттай куюш керек. Анда эмне деген окуялар камтылганын уктап атканда ойготсо, демеле иретин бузбай айтып бериш керек. Ар бир сөздүн түбүнө түнөш керек. Ошол эмне деген сөз экенин тастыктырбай түшүнүп, анан ошону жаттап, анан ошону жанагыл биздин өзүнүн мотивине салып айтыш, бунун үчүн бир бүтүндөй бир кээинен жылдаган эмгек, анан убакыт керек да. Ошону салып, сиңирип алгандан кийин, жана мен айткандай, айтасың дагы, анан окуянын ирети менен кете бересиң дагы, обонду да ошо иретинде, жылгага түшкөндө жылгага, өрүгө болгондо өрүгө кете бересиң. Анан ошондо бир обон менен, чыгарма менен, обон менен, аткарычлык менен баары айкалышат да. Ошондо анан угуучуларга жетет. Анан чыгармамды ылдый кетип аткан убакта сен обонду өйдөгө чыккан буркан шаркан мотивине салып койсоң, карама каршылык пайда болот. Дискомфорт, наоборот, чыгармадан уккузу келбей тажап кетиши мүмкүн да. Дал ошол сыяктуу бул дастанчылык өнөргө аттанган инсандарыбыз, ошону кесип кыла алабыз деген инсандарыбыз башкаларга салыштырмалуу көбүрөөк мээнет кылыш керек. Башкасын айтпай койгондо эле сааттап айтыш үчүн ошол чыгарманы жатташ керек. Аны жаттап, анан иретин бузбай, адашпай айтыштын өзү бул да өзүнчө бир бүтүндөй мектеп. Мындай чоң дүйнөнү дастандап айткан биздин кимди өрнөк кылабыз? Ушул дастанчынын мектеби, ушул дастанчынын калтырган мурасы, баа жеткис байлыгы деп биз санай турган, биз айта турган. Бизде көп болгон.
көп болгон. Ошол Калыгул аталарыбыз, андан мурдагы Асангай аталарыбыз, Кетбук аталарыбыз, булар ушулардан калган өнөр деп айтам да мен. Бирок алар жөнүндө маалыматтар дагы бизге азыр азын-олак гана жеткен. Алар бул чыгармаларды момундай өрнөктө калтырып койду деген маалыматтар да өтө аз. Бирок алар бир сөзүн улуу сапарда бир сөзүн кайталап сүйлөгөн улуу инсандар болгон. Ошентип ооздон оозго калып отуруп, бүгүнкү күндө кимди айта алабыз деп атпайсызбы? Токтогул Сатылганов атабыз айтылат. Ушул өрнөктү, өнөрдү муундан буунга устат шакирттик негизде жеткизген бирден бир мектеби бар инсан бул Токтогул атабыз. Биз көрүп билип калган, алар менен учурашып тарбиясын алып калбасак дагы азыркы күндө ошолор жөнүндө маалыматты толук алып, өзүбүздүн жүрөгүбүздө кумир тутуп, ошолордун улуу чыгармаларына, жашап өткөн жолуна сыйынып жашап аткан инсандарыбыз, жана Алымкул аталарыбыз, Калык аталарыбыз оозун толтуруп Токтогул атабызды көп айткан. Демек бүгүнкү күндө ушул өнөрдү аркалаган деги эле адабиятчы, тарыхчы инсандарыбыз Токтогул атабызды айтат. Анткени мектеп катары Токтогулдун мектеби бул өзгөчө мектеп. Ошол эле убакта улуу инсандарыбыз болгон. Арстанбек аталарыбыз, Калыгул аталарыбыз, Жеңжок аталарыбыз, Токтогул атабыздын замандаштары, Барып аталарыбыз. Булар Токтогул атабыздай мектеп калтыра алган эмес. Анткени Барып атабыз Токтогул атабызга келгенге чейин Жеңжок атабызга барган экен да. Бул кедей болгон. Ана мен ушундай ырдап жүрөм, сизден таалим алсам болот эле деп барганда, Жеңжок атабыз кабылдагандагы Барып атабыз философ абдан күчтүү акында, өнөрүнө баа берген дагы, бирок сени бир тарбияласа Токтогул тарбиялайт. Сен Токтогулга бар деген жери бар да айтышканда. Балким жакын болгон үчүн биринчи Сузакта болсо, анан Аксы тарапта болсо жакыныраак болгон биринчи Жеңжок атабызга баргандыр. Анан Жеңжок атабыз ошентип айткандан кийин экинчи жолу Токтогул атабызга жолуккан. Кетментөбү барып жолуккан. Ошондо анан Токтогул атабыз сонун кылып кабыл алган. Эшиктен келдиң бир мейман, көңүлүм сага бөлүндү. Сезбейт деп менин ойлоба сыягың акын көрүндү. Кандай иним экенсиң үйгө кирбей тартынган, араң кирип олтурдуң бир кишинин артынан дейт. Мал багып тартынчак болуп калган инсан ошондой улуу өнөрдө жүрүп дагы тартынчак да. Бирок ушундай кыраакы инсан болгон, кыраакы устат болгон. Келечекте боло турган шакиртин босогодон киргенде эле таанып билип, алгач өзү учурашып атат да. Мына керек болсо Токтогул атабыздын шакирти Барпы дагы Токтогулду улуу устат деп эскерет да Токтогул атабызды. Мектеп жагын алганда Токтогул атабызга тең келерлик улуу инсандарыбыз жок. Муну менимче бүт адабиятчылар, филологдор, тарыхчылар моюндайт деп ойлойм. Дастанды ошол улуу муундун бизге калтырган эмгегинен улам таанып, окуп, аз да болсо ий деп кумарланып угуп койгон мезгилде жүрүп атабыз. Бүгүнкү күндө дастанды жаратуу жагы дагы өзүнүн ишин алып барыш керек да. Аракеттер жүрүп атат. Дастан деп дагы жаратып атышат. Бирок бүтүндөй бир чыгармалар эмес, адам баласынын жашоосунда бир болгон улуу окуя, Афган окуяларын мисалы үчүн ошондогу бир эне баласын Афганистанга жөнөтүп, андан айрылып калган учурун дастанга айлантып, көлөмдүү чыгармага айлантып айтып жүргөн учурлар бар. Бирок мен муну толук кандуу ошо дастан деп айта алабызбы билбейм. Бирок биз бүгүнкү күндө ошол дастан жанрына ылайык деп түшүнүктө жүрөбүз. Бирок бүгүнкү күндө дээрлик мен оозумду толтуруп айта турган чоң дастандарды жарата албай жатабыз. Аракет бар, көлөмдүү чыгармаларды жаратып аткан учурлар бар. Аны тастыктап кабыл алсак болот. Кандайдыр бир тарбиялык мааниси бар көлөмдүү чыгармаларыбыз бар. Ошол эле Тууганбай атабыздын турмуштук окуялардан алынган Кайырчынын казалы деген чыгармалары бар. Онун Сардарбек Жумалиев агабыз жазган, сөзү Тууганбай атабыздыкы. Анан ошо чыгармада дагы айтат, көчөдөн бир жүдөө карая келип оролгон кагаз берди, казал бар деп Булгаттын түрмөгүндө. Мен муну арнап жаздым, зарлап жаздым деп анан баласы келини үйдөн чыгарып койгон Кайырчы атанын арманын чыгарма кылып берген да, бул көлөмдүү чыгарма. Бирок бул
ал кишинин бала кезинен өткөргөн жашоосу эмес, тек гана карлык кезде алдан күчтөн таяганда жагымсыз окуяга туш болуп калган учурун камтыган. Тарбиялык мааниси абдан жакшы. Эл суранып суусап угат да бул чыгарманы. Мына ушундай нукта гана чыгарылып калган чыгармалар болуп калып атат. Ал эми ошол эле Курманбектей, ошол эле Кожо Жаштай чыгармаларды жаратып аткан учурларыбыз жок. Эгер биз тилибизди, дилибизди наркыбызды жоготпойлук десек, мына ошол улуулуктарды жоготпой, бүгүнкү күндө дагы мен көксөп, мен какшап аткан, мен суусап аткан ушундай улуу чыгармаларды биз жаратышыбыз керек. Бирок тилекке каршы биз жарата албай атабыз. Мен дагы ушул жөнүндө көп ойлоном дагы, анан суроо бере берем да. Биз ушул Курманбек, Жанышбаев же болбосо Эртабылды, биз ушулардан кийин ушундай дастанды, көлөмдүү дастанды, сөзү күчтүү, ою күчтүү, таалими, наркы, баркы олуттуу чыгарманы мындан ары жарата албайбыз. Мындан аркысы жаралса дагы майда болуп калат. Майдаланып кетет. Ошон үчүн мен жана айтпадымбы? Бул улуу инсандарыбыз улуу сапарда, алыс сапар жол жүрсө, бир сөзүн кайра кайталап сүйлөп барчу экен. Демек буларда сөздүн архиви кенен болгон абдан. Жана орустар словарный запас деп коет го, 400-500 сөз менен сүйлөй берет. Буларда миңдеген, миллиондогон сөздөр болгон. Каалагандай сүйлөгөн. Бүгүнкү күндө буга далил элет жерлери. Мен мына ушул өнөрдү аркалап жүрбөймүнбү? Анын ушундай улуу чыгармалар жаттап ырдап жүрөм да, менде жатка бар. Мен жаттаган үчүн жүрөгүмдө жүрүшү мүмкүн да. Бирок мен айыл жергесине барып сүйлөгөндө абдан уялам. Айылда жөнөкөй эле малчылар, жөнөкөй эле турмушта жашаган инсандар сүйлөсө, булар нукура кыргызча, нарктуу, салттуу, анан онтоп анан дебей эле эч кандай дем албай эле жөнөкөй сөз менен окуяны жомоктой кылып айтып бере беришет. Мен менин эле туугандарыма айтайын. Мен айылга барганда алардын кара сөзүнөн мен өзүнчө эле бир чыгарманы уккандай болом. Анан мен укпаган канча сөздөрдү алар пайдаланышат. Биздин улуу муңдар дал ушундай болгон. Жөн эле бири-бири менен сүйлөшүп отуруп, башка батыш азыркы бүгүнкү күндө бизге батыш элдеринин же болбосо өнүккөн мамлекеттердин таасири аркасында биз тилибиздин улуулугун, салттуулугун, баалуулугун жоготуп атабыз да. Анан эми дастанды дагы биз дагы сөз учкайында аралаштырып белгилеп өттүк. Баягы терме, насыяттырлар менен дагы аралаштырып алабыз да. Ошо жогоруда айтпадыкпы? Анан бул жагында бөлүп караганда балким бул дастанчылык мектеби бизде алсыз болуп турабы, же бул атайын программа болуп кайсы бир деңгээлде окутууга кириш керекпи деген ой келет да. Туптуура айтасыз. Бүгүнкү күндө биздин көйгөйдү айттыңыз. Мынакей азыр акындык өнөр, меценаттарыбыз аркылуу, манасчылык өнөр мамлекетибиз аркылуу колдоого алып, булар бир кандайдыр бир жолго түшүп калды, өнүгүп өсүпчү. Мисалы үчүн азыр айтыш болот десе, билет калбай калат. Казганактаган түрүлгөн эл барып көрөт. Манасчылык өнөрдү мамлекетибиз камкордугуна алып, бул улуу биздин тарыхый эпосубуз экен, бул биздин жашообуз экен. Кыргыздын тарыхы Манас аркылуу, Манаста болгон ар бир окуя мыйзам катары кабыл алынган. Мисалы үчүн Манас атабызды окуп чыккан киши, Манас атабыз турмуштагы өзүнүн жаңылыштыктарынын баарын конституция сыяктуу бардык жаңылыштарын мыйзам кылып киргизген да. Ушундай улуу өнөрүбүз бар экенин мамлекет таңазалап тастыктап атат да. Мына ушул эки өнөргө шериктеш дастанчылык өнөр. Бул жана арабага чегилген 3 аттай деп мен дайыма айтып жүрөм. Акындык, манасчылык, анан дастанчылык өнөр. Мына арабага чегилген 3 аттай болгон кыргыздын ажырагыс 3 өнөрү, 3 жанр. Бирок экөө колдоого алган менен дастанчылык өнөргө мамлекет тарабынан дагы, анан колунда меценаттарыбыз тарабынан да дээрлик колго алынбай келип атат. Бирок антсе дагы эми ошо меценаттарыбызды мамлекетти карап отура бербей, кел өнөр адамдары материалдык жактан болбосо дагы моралдык жактан ошол өнөрдүн өзүн өсүүгө өз салымыбызды кошо бербейлиби деп азыркы манасчы жигит
инсаныбыз Самат Көчөрбаев. Кыргыздын дагы бир өнөрпоз чыган жигити Токтобек Асаналиев. Анан мен болуп кеңешип Токтогул атабыздын 150 жылдыгында Токтогул атабыз камалган түрмөгө чейин барып келгенбиз. Мамлекеттик иш-чара менен, расмий иш-чара менен. Ошондо кенен убакыт болуп сүйлөшүп кел. Сөзсүз эле материалдык деп эле ошо финансыны күтүп отура беребизби? Биз өнөрүбүз жагынан өркүндөтө бербейлби? Кел, не кылсак болот? Анда фонд ачалы деп тилек кылып турган. Дастанчы деген фонд ачканбыз 16-жылы. Ошол мүчө ушул 3 инсанбыз. Мен, Токтобек, Самат. Ошо 16-жылдан бери колубуздан келишинче иштерди алып барып атабыз. Ушул Дастанчы фондуна мүчө кылып 18 уул кыздарыбызды мүчө кылып алганбыз. Андан бери дээрлик 5-6 жыл өттү. Алардын көптөрү тарбияланып, бүгүнкү күндө дастан өндөрүн аркалап элге тааныла баштады, Кудай буйруса. Анан ушу өнүктүрүү максатында сөзсүз эле материалдык жагын карап отура бербестен өнөр тарабынан биз өз салымыбызды кошо берели деп белгилүү бир иштерди кылып атабыз. Биз буга чейин чет элдик донор фонддорго проект жазып, Кристенсен деген эл аралык фонд аркылуу проект утуп, Кыргыздын 5 кенже эпосты аудио вариантын жаздырып элге тартууладык. Бул жана жогоруда айткан Курманбек эпосы, Кожо Жаш эпосы, Жанышбайыш эпосы, Кулмурза менен Аксаткын, анан Каракул Ботом. Ушул 5 кенже эпос баштан аяк аудио варианты жазылды. Табак бетине түшүрүп, журтчулукка сунуш кылганбыз. Бүгүнкү күндө сиздерге Кыргыз радиосуна сунушталган дээрлик баары Алтын фондуга өтүп атат деген маалыматыбыз бар, Кудай буйруса. Андан сырткары дагы бүгүнкү күнгө чейин андан кийинки проектиде дагы эле ушул Кристенсен фонду менен иштештик. Мында эпостарды баштан аяк жаздырып эле тура бербестен ар тармактуу иш кылалы деп бул жерде жана сиз айткан терме санат, ашыктык арман ырлары, казалдар, арноолор деген жанрлар бар. Ушунун баарын ичине камтыган 50дөй чыгарманы жаздырып, бүгүнкү күндө даярдап атабыз. Мына жакынкы ушул жаңырган айларыбызда балким биз презентациясын өткөрүп калабыз деген тилекте турабыз, жетишсек. Ал мындай таризде болот. Ошол 50 чыгарма өзүнүн оригиналдуу көбүнчө эски чыгармалар. Оригиналдуу деп табылган, өзүнө ылайыктуу оону бар деп табылган чыгармалар тандап алганга аракет кылдык. Мунун баарын мен тандабайм. Мунун баары комиссия түзүлгөн. Алтын фонду менен иштейбиз. Академиядагы академик, филолог агаларыбыз менен иштедик, архивдик бөлүктөр менен иштедик. 50 чыгарма тандалып алынды дагы. Ошонун оригиналдуу деген варианттары тандалып алынып, көп варианттын ичинен. Анан азыркы күндө ошону эң татыктуу аткарат деген инсандарыбызды тандап алып, анан жаздырдык да. Демек 50 чыгарма жазылып алынды. Ошол чыгарма табак бетине түшүрүлөт дискке. Анан ошол чыгарманы ошол инсан кандай аткарса, ошол боюнча нотасы түшүрүлөт. Анан ошол чыгарманын оригиналдуу деп алган варианты болуп атпайбы? Ошол сөзү кандай аткарса, ошол сөзү түшүрүлөт. Ушунун баары бир китеп болуп чыгат. Демек, ошол чыккан китепте чыгарманын сөзү бар. Сөзүнүн үстүндө ошол чыгарма кандай стилде аткарылган, анын нотасы турат. Анан ошол китептин ичине 3 жанрга бөлгөнбүз жана 50 чыгарманы. 3 диск табак камтылганда китептин ичине чөгөрүлгөн. Демек, ушул өнөрдү аркалайбыз деген уул кыздарыбызга бардыгы бир китептин ичинде даяр. Анткени мен ушул өнөрдү аркалап жүргөндө эң чоң көйгөй болгон, мен үчүн абдан тоскоолдук жараткан ушул нерсе болчу, мен үчүн көйгөй. Эгер мен чыгарманы тапсам, оонун билбейм. Оон чала була билип, нотасы болсо жакшы болот эле, ушундан иштеп дагы өркүндөтүп алам десем, нотасы жок. Же болбосо аткарылганын таап атсаң, сөзүнүн оригиналы жок. Тигил жакта балким бузуп аткарып коюшу мүмкүн деген
абдан чоң тоскоолдуктар болгон. Ошону менин көйгөйүмдү проект кылып жазсак, анан колдоо беришкен. Ошону бүгүнкүдө биз кыргыз элине сунуштаган атабыз. Кудай буйрса, иш бүттүгү аяктаган болгону азыр китеп бетине басып чыгарып, жана жаздырып алган чыгармаларды диск бетине тираждап, нускасы менен 400 нускадай гана чыгат. Анан кыргыз элине сунуштайбыз деген тилекте турабыз. Билген кишиге бул чоң эмгек, анан эми билбеген кишиге бир китепте жөн эле табак бетине түшүрүлгөн ыр, анан бир китеп болуп калышы мүмкүн. Анан мен муну келечек муундарыбызга бир абдан пайда келтирген, жакшы бир эмгек болуп калат деген улуу изги тилекти айта алам да. Бул чоң мээнет кылдык, Кудай буйрса. Жакынкы күндөрү сиздер аркылуу маалымат берип, ушунун презентациясын өткөзөбүз, Кудай буйрса. Демек бул илимий негизде иштелген багы ноталык, интонациялык, аннотациялык расшифровкалар баягы биздин тилегибизде жогорку окуу жайлардагы же жалпы орто билим берүү мектептериндеби программаларга кирип калса, бул чоң материал болуп берет. Бир гана биздики материалдык жагы да дагы делечи. Материалдык жагын өзүбүз таап атпайлы, бизге ченеп гана берет да. Ар бир сөзүбүзгө жараша берет да финансысын. Бул ошол сүйлөшүлгөндө 400 гана нускада чыгат, андан ашык чыгара албайбыз. Финансыбыз жетпейт. Анан биз же сизди жакшы көрүп сизге бере албайбыз, андай же ошол өнөрдү аркалайм деген инсандарга бере албайбыз. 400 нускада болгон үчүн анын дагы бир 50дей ошо проект ичинде өстөрүнүн тартиби бар. Ошондо 300дөн ашык нускасы гана музыкалык окуу жайларга, музыкалык мектептерге, музыкалык мекемелерге, же болбосо ошол музыкалык ушул багытта иштеген мектептеги кружокторго гана берилет да. Демек атайын багытталган бирден гана нуска бере турган өзүнүн шарты бар. Анткени 300 деген болбогон тиражда андан көп чыгара албайбыз да. Анткени ал кымбатка турат, анткени бекте көп эмгек чөгөрүлүп атат да. Жана китептин баасын алгандан дээрлик кымбат болуп калат. Анан экинчи жагы бул сатыкка да эмес. Мунун баарын биз бекер ошондой окуу жайларга таратып беребиз бүткөндө. Анан бул абдан керек, аба менен суудай керек өнөрпоздорго, Кудай буйрса китеп болот. Ушул өнөрдү өстүрүүгө салым кошом деген инсандарыбыз болсо, же болбосо министрлик жактанбы, маданият жагынан көңүл бурулса, аны көп нускалап туруунан элге жайылтсак болот. Анан дагы бир суроо да, баягы ааламдашуу доору деп тим эле оозубузга толтура салып сүйлөп мактанып айтып атабыз. Бирок ушул ааламдашуу доорунда адамзат ар бир маалыматтын кыска мотивин бат кабыл алган, кыска эле маалыматты берген жолго түшүп алдык да. Ушундай айтылыш керек, ушундай берилиш керек. Буну менен келип эле биз жогорудан бери сүйлөшүп аткан дастандарыбыздын көлөмдүү жанры майдаланууга алып келип аткандыгын дагы билип атабыз. Бул дагы бул чоң көйгөй экенин белгилешибиз керек да. Анан эми ошонтсе дагы бирок ушул жашоо, ушул заман талабынын ылайык келген дагы жолдор бар да. Эми ошол биз баягы 30 мүнөт же болбосо 1 саатта айтылган дастандарды ошончо саат отуруп угуп коюшубуз мүмкүн, балким бүргүлөп. Бирок кабыл алуу деген нерсе бар да. Дегеним баягы жашоо турмушка кабыл алууга, сиңирүүгө ылайыкталып башкача бир вариантында, кыскартылгандын көркөм вариантын тартуулоо, ошолор менен иштеп чыгуу жолдору кандай? Сиз менин жүрөгүмдө көйгөйлөрдү билгендей суроо берип атасыз да. Биздин келечекте проектлерибизде ушуну эске алсакпы деп атабыз. Мисалы үчүн бул улуу чыгарма, муну улуу муундар же болбосо ушул улуу сөзгө суугарылган адамдарды гана кабылдайт деп карап отура берсек, анда мындай улуу сөзгө көңүл бурган инсандарыбыз өтө аз. Анан ошол гана катмар угуп калабы, жалпы эл маалымат билбейби? Керек болсо муну бала бакчадан башташыбыз керек деген ойду эске алып, ушул эле улуу чыгарма. Мисалы үчүн Курманбекти биз жаштырбадыкпы? Мен ырдадым мисалы үчүн Курманбекти 2,5 саат болду. Хронометраж. Анан да келечекте ошо проект жазалы деп атабыз, жанагындай эл аралык фонддорго. Анимациялык вариант. Мисалы үчүн Курманбектин уже бизде жазылган 2,5 сааттык аудио варианты бар. Ошону коюп алып туруп,
Анан аниматор художниктерибиз бар. Эми оор иш. Мен өнүгүү өсөт деп ойлойм. Анан аниматор художниктерибиз менен сүйлөшүп, окуянын жүрүшүнө карата мультипликациялык сүрөттөрдү тартып чыкса, мисалы үчүн Курманбектин согушканын, эл жерди сүйгөнүн, анын достчулук символика окумуш Курманбек менен Аккандай деп гана айтылат. Достуктун символучу бул Курманбек менен Аккан да. Мына ушул сыяктуу окуяга жараша анимациялык сүрөттөрүн тартып отурса, демек бул чыгарманы бала бакчадан баштап кабылдайт. Биз муну жалпы элге сиңириш үчүн сөзгө түшүнүп алып, анан 50ден кийинки кишилерге угузсак, ал 60-70ке чейин угуп алып туруп адын эме кош айтышып кетип атпайбы? Жок, тетризинче сөзгө түшүнө баштаганда бала бакчадан баштап жана анимациялык варианты менен чыгарма кетип атат, аудио варианты бөлөк экранда мультипликациялык мындай бала кабылдай турган вариантта окуя сүрөт менен чагылдырылып параллельно көрсөтүлүп атат да. Мына биз ушул багытта азыр ойлоп, ушул багытта проектти жазып, аны мындай татыктуу дасыккан вариантын жазып берсек, анан балким эл аралык уюмдар колдойт да. Ушундай оюбуз бар, ушундай проектлер жазалы деген ниеттебиз. Мына сиздин репертуарыңызда дагы бир чыгарманы угуп сөзүбүздү жыйынтыктайт окшойбуз. Анткени дастан дүйнөсү бул өзүбүз эле белгилеп аткандай 1 саатта же жарым саатта айтып же бир күндө же бир айда бүтпөйбүз деп айтасыз. Аксаткын менен Кулмурза бул ошол жогорку биздин дагы бир көйгөйүбүзгө жооп бере турган ушул вариант баягы кыскартылып, бирок кайсы бир деңгээлде ошол көркөмдүктө окуянын жүрүшүн айтып берген сыяктуу. Ооба, бул лирикалык дастан Кенже эпос. Ооба, бизде улуттук менталитетибиз бар. Улан менен кыздын ортосунда арзууга биздин салтыбыз ачыкка чыгууга көп жол бербейт. Бирок мунун өзү мен улуулук деп ойлойм. Анан ошол эле убакта Кыргызда дагы бир мүнөз бар. Жолтоо болгондо бирдек өсүп баратса, ошону өстүрбөгөнгө да аракет кылган жаман сапатыбыз бар да. Мына ушундай негиз камтылган чыгарма эки ашыктын арзуусуна каршы болгон туугандарынын негизинде Кулмурза менен Аксаткын жарык дүйнө менен кош айтышат да. Ошол аруу сезимге тоскоол болбойлу, биз эркиндик берели деген багыттагы жан дүйнөнүн чакырыгы, жан дүйнөнүн мындай чакырыгы деп мен билем да бул эпосты. Бул эпос аркылуу кыргыз эли чыныгы демократ эл экенин, керек болсо менталитетке, биздин менталитетибизге жооп берген нерсени, жооп бербеген, биздин менталитетибизге туура эмес келген нерсени дагы, эгер ал туура болсо, ошо туура жолун улуу чыгармага айлантып, талим тарбиялык жагы менен бизге калтырып келген экен да. Бул жерде бир гана окуя көбүнчө камтылат. Кулмурза менен Аксаткынын ортосундагы аруу сезим жөнүндө гана айтылат. Анан ошо көрө албастардын тууган уругунун каршылыгы менен өгө тең жарык дүйнө менен кош айтышат да. Бул жерде жеке кызыкчылыктар да бар. Аксаткынды башка бирөөдөн калың алып коюп, анан жок, сен биздин айтканыбызды гана кылышың керек деген мындай мажбурлоо кирген, адамды эркине тыюу салган учурлар киргизилген. Бирок кыргыз эли ушундай эркин эл, эркин жашагысы келгендигин даңазалаган. Керек болсо өздөрүнүн максатына жетиш үчүн өлүмгө чейин барат. Эгер Кулмурзаны өлтүрүп коюшкан болсо, Аксаткын ошол улуу максатына жетпей калган үчүн өзүн өзү кол салат да, өз өлүмгө барат. Мына ушундай кыргыздын эркин, эчтекеден тайманбаган мүнөзүн даңазалаган лирикалык чыгармада. Анан эгер балким бул чыгарманы бүгүн угуза турган болсоңуздар, бул чыгарманы биз заманбап кылып иштеп чыкканбыз. Жана мен жогоруда айтпадымбы? Ар бир чыгармага өзүнө мүнөздүү мотивдери, огондору бар. Мунун огону жок болгон чыгарма айтылып атат. Бул Барпатовдун чыгармасы. Барпатов балким өзүнүн стилинде айтып коюшу мүмкүн. Бирок Кулмурза менен Аксаткын деген күү бар.
Бул тарыхый күн. Демек күү ошол дастандын айтуусунун негизинде жаралган күү да. Буга ушул чыгармага азыр бүгүндө биз айтып аткан күүнүн негизинде иштелип чыккан оонда көзүн чертип турган ырдайбыз. Онун укулуктуу терс буроо менен түштүк латта диалектикада чыккан оондун дагы өзгөчөлүгү ошол жакты мүнөзүн берет да. Абдан керемет оон. Биз бул чыгарманы заманбап биздин улуттук аспаптарыбыз менен абдан көркөмдөп иштеп чыккан. Муну иштеп чыккан Кыргыздын кыйын музыканын инсаны, көп ат көтөргүс эмгектерди кылган Нурлан Нышанов деген инсаныбыз бар. Мунун тиги оркестровый вариантын, ансамбльдик партитураларын бүт иштеп чыккан Нурлан Нышанов. Бул жерде күү башталат. Кыргыздын аспаптарынын үстүнө азастан кошулуп отурат. Күүнүн көркөмдүүлүгүн арттырат дагы, анан күү чертилип туруп пикке жеткенде анан ырдап баштайм да мен. Демек, бул 7 мүнөттөн ашык азыр чыгарма. Мен дээрлик гана бир 3 мүнөттөн ашыгын ырдайм. Калган 4 мүнөткө жакыны күүнү даңазалаган, күүнү кооздогон, күүнү ар бир кыргыздын аспабына салган. Ошол аспаптардын үстүнө аспаптар кошулуп отуруп пикке жеткенде аны ырды коштуруп бүтүрүп коебуз. Бул ошондо азыркы заманда биздин кенже эпостарыбызды мына ушундай нуктада иштесек болот деген чакырык. Башайы төшөк алдымда тосун, саймалуу жастык башымда тосун, жаткан бир эле жан баштап тосун. Жаш башты жаза кой каптап тосун, капталдай басыба жол салдың тосун, капшытты тидип кол салдың тосун, туурадай басыба жол салдың тосун, тушумдан тидип кол салдың тосун. Койгой бир десем болбодуң тосун, койнума карай сойлодуң тосун, жанымга менен да болбодуң тосун, жаныма карай сойлодуң тосун, тартмадың билеге мойнумдан тосун, турбадың менин мойнумдан тосун, турмак бир түгүл да укпадың тосун, түн жармыңы уюктадың тосун. Эңгейип киңдеп эшиктен тосун, эки адам бир доо эшиктен тосун, босого бойло баңыргыдың тосун, мойнуңдан жерге шыргыдың тосун, кош камчы тийдиңа сооруңа тосун, кошкан жар кирди боруңа тосун, ичегиң жергеңе чубалды тосун, ирегиң өчүп кубарды тосун. Алдадам келду жыйылып тосун, азиз жаңалды жыйылып тосун, агандар турдуңа сүйлөшүп тосун, ар кимге акыл үйрөтүп тосун, күлдүбү казылда жашырды тосун, күйүп түшүнтүп ашырды тосун, күйүп бир жаныма калмады тосун, койгум деп эч ким барбады тосун. Жоктошуп келду элиңден тосун, жогорку кайык жериңден тосун, жоктошуп келип ататкан жок тосун, жоругу мага жаккан жок тосун, ата кең атыла тугатчан элдиң, асылын сурап бүгүндө келдиң, өлтүргөн кимдер аң өлгөн ким тосун, өлүгүң дөңгө көмгөн ким тосун. Айтайын эми калкынга тосун, ачык бир музуну жалпыга тосун, өлгөнүң бүгүн аң элмисин тосун, өйдөдөн суккуна желмисин тосун, ажаның бүгүн аң элмисин тосун, алыстан суккун желмисин тосун. Минген бир аты кашка тосун, элге кайтарсын тосун, күлбөдүн издеп келгендер тосун, күлдүбү казып аңдарсын тосун, күлдүбү казсаңа тагылат тосун, күндүздөн жүзүң жаңырат тосун. Кубатымган жол
Сизге чоң рахмат, Өмүрзак. Ийгилик болсун. Эң башкысы ден соолук. Рахмат. Кадырман радио каармандар, бүгүнкү Шашкеде маектешибиз Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармониянын алдындагы эл ырчысы Эстебиз тобунун артисти, солисти, дастанчы Өмүрзак Кайыпов болду. Маекти мен Рита Целемишева алып бардым.